Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Болду, жаным, не плачь, не плачь. Вот животы болят у всех от укола. Куда смотрят? Жанагы эле депутаттар, чиновниктер каяка карап атышат, билбейм. В тот день вот бир жактан окудум, 900 порций продано дейт. А кээ бирлер айтат: «Ой, вы материально эме». Мага материально дагы эле кереги жок, честно говоря чы. Виновный наказан болуш керек да, любой цивилизованный государствода виновник болуш керек да. А биякта виноват эч ким жок. 30 тысяч штраф. Салам, достор. Бүгүн Не сахар берүүсүнүн бир аз башкача образын көрөсүңөр. Анткени баарыбызга белгилүү, жакында массалык түрдө адамдар отравление болду. Чолпон эжекебиздин балдары да ошонун катарында. Бүгүн Чолпон эжекебизге келгенбиз. Атын атап аткан адамыбыз, бул адам ошол массалык түрдө отравление болгон адамдардын бирөө гана, бир эле семья. Ушундай учурлар кездешкен учурда кандай иш чараларды колдонуш керек жана эмнелер кылыш керек экенин сурап, ал учурда кандай эмоциялар болду, реакциясын сурайбыз. Аны чогуу көрөбүз, достор. Бизде элди түшүнүгү бар да, отравление менен көп деле көңүл бурбайт адамдар. Андан эмнелер келет, отравление болгон учурда адам канчалык деңгээлде кыйналат. Буюрса, ушул нерселерди өзүнүн башынан өткөргөн адамдар уксаңыздар, анан бир аз болсо да өзүңөргө бир пайдалуу маалымат алып, анан көңүл бурасыздар деп ойлойм. Эжекебизге келгенбиз. Эжеке, кандайсыз? Жакшысыңар, жакшысыңар. Биз эми как журналист катары эки тарапты тең карашыбыз керек болот да, эжеке. Силер, мен жаңылышпасам, үйүңөргө доставка кылгансыңар, э? Да. Же барып отуруп жедиңер? Жок, биз 23үндө, суббота, кечки маал, где то 8де заказ кылганбыз с доставкой на дом Империя Пиццадан суши, роллы и пиццу. Ошондон үйдө жети киши бар эле. Мен, допустим, пицца жедим, эчтеке болгон жокмун. А суши, роллы жегендер алты киши. Бирден, экиден жеген. Балдар 9 жаш, 8 жаш, 6 жаш неберелерим экиден, үчтөн жеген, алар сушаны жакшы көрөбүз деп. Ошол ал где то түндө саат 9, 10дордо жедик. И эртең менен, к утру, балдардыкы началась страшная рвота, понос, температура. Туугандар, мына силер көргөндөй эле, азыр Империя Пицца жөнүндө видео жасап атабыз. 380 адамдан ашык адам ууланган бул жерде. Жана ушундай көрүнүштөр болот деп мен айтып келгем, жана мындай көрүнүштөр кайталана берет, анткени мунун штрафы 30,5 миң сом болгон жана башка чара көрүлгөнүн биз көрбөй элебиз да ушуга чейинчи. Ошол себептен мен айтып кетер жерим, мен кандидатмын, Ынтымак партиясында 15-орундамын. Ушул голосование, добуш берүү боюнча силерге айтып кетейин дегем, көбү анткени билбей сурап жатышат, кантип биз туура добуш беребиз деп. Мисалга алганда, биз, Ынтымак партиясы, мондай бюллетень берилет силерге, мурунку шайлоодогулардай эле, бирок бир аз өзгөртүү бар. Биз, Ынтымак партиясы, сегизинчи номердебиз партиялардын арасында, жана ошол бюллетендин эле алдында 1ден 54кө чейин номер бар. Бул кандидаттардын номерлери. Азыр ар бир партияда 54 кандидат бар да. Ошол эгер сиз мага добушуңузду бергиңиз келсе, ошол кандидаттардын арасында, ушул 54 адамдын арасында мен 15-номердемин. Эгер сиз Ынтымакка 8 жана 15 деп галочка коюп добуш берсеңиз, бул добушуңуз түз эле барып мага түшөт. Азыр преференциальная система, достор, азыр деген мурункудай болуп биринчи бешөө өтөт же биринчи ону өтөт деген жок. Канчалык көп добушту сиз мага берсеңиз, ошончолук менин өтүп кетүүгө шансым көбүрөөк болот жана силерге албетте жардам берүүгө дагы шансым көбүрөөк болот. Чоң рахмат. Беркинде скорый помощь билебиз да, анча келбейт. Анан частный скорый помощьту чакырдык, Офис Мед дегенди. Анан булар келип, жанагындай острый отравление деп диагноз коюп беришти. Физраствор обычный, витамин салып кетип калышты буларчы. Анан эч кандай улучшение болгон жок. Почти в течение дня, наоборот, еще хуже, температура почти 39га чейин чыгып, кайта буларды чакырдык. Чакырсак, силердики массовый отравление болуптур деп, анан бизди үчүнчү горбольницага жеткизип коюшту. Эми буларда, частныйларда, биринчи ошибкасы: мындай острое отравление болгондо промывание желудка кылыш керек экен. Вот всем людям, элдерге айтып коеюн: если понос, рвота болсо, сразу это значит отравление да. А бул частный скорый помощь андай помощь кылбай, бизге кетип калышты. Эми аны тоже будем, конечно, разбираться. Анан сумма 11 000 сом, представляете, за простой физраствор, капельница, но-шпа, антибиотик эмес, 11 000 сом алышты. Анан үчүнчү детский больницага келдик. Аякта неотложный бир отделениясы бар экен, аяктан да бир сутка жаттык. Еще хуже болду, балдарчы ыйлап, температура 39тон ашып кетти, улучшение болбоду. Нас перевели в палату, лор отделенияга, там уже лечение началось. Балдар, неберелерим почти 7 күн эчтеке ичкен жок, даже суу иче албай калышкан, баштарын көтөрө албай калышкан. Шприц менен суу куюп аттык, чтобы обезвоживание организма болуп кетпесин деп. Вот, болду, жаным, не плачь, не плачь, не плачь. Вот, вот, животы болят у всех, а ты ходишь, сволочь. 7 күн жатып, антибиотик усиленно берип атышты врачтар. Чыгып чыктык, 10 күн жатып чыктык. Анын ичинде бул балдардын апасы да, эртеси күнү аныкы да ушундай отравление чыкты да, тоже понос, рвота болуп. Ал өзү беременная мамасы балдардынчы. И аякта эми балдарын карап жатты да, не обращалась. Үйдө дагы эки племянницам жашайт, 17 жаш, 20 жаш. Алар да эртеси күн рвота, понос болуп, эми самолечение кылып эле, алар эми эметип кетишти да, сами вылечились дегендей. Бирок больницага бирөөсү поликлиникага барса, аяктан тоже побоялись написать, оказывается, отравление. Мындай, видите, тут уже проблема не только моя получается, общий проблема болуп атат. Значит, они боятся поставить диагноз отравление. Себеби тиги кыз айтып атпайбы, мен барсам, ичим ооруп атат, рвота болуп атам десе, медсестрага айтыптыр: «Не пишите отравление, потому что нас будут проверять». ОРВИ деп жазып беришти, потому что до этого ОРВИ болуп ооруган да. Анан справка берди, 4-5 күндөн кийин школага ОРВИ деп жазып берди. Зато назначение полностью от отравления: жанагындай регидрол, это промывать да, пробиотики, это все назначение от отравления, а справка ОРВИ. Тийиштүү жерлерге кайрылган жоксузбу, медиктердин кылган мындай диагнозду туура эмес коюп Эми мындай да, аякта эми, честно говоря, не до этой племянницы был. Ал өзү эле барып, өзү поликлиникага кайрылып, назначение алып, үйдө жатып эле вылечилась. Аякка заявление жаздык, следовательдер келди, показания бердик. Сейчас, конечно, моундай блэк лист тоже, черный спискага кайрылдык, аяктан да пост выложили. Эми не только биздин проблема болуп атпайбы биякта, службы разбираются да, там, наверное, не просто так, наверное, санэпидстанция разбирается. Булар болсо, «Империя Пицца» 3 күндөн кийин «С радостью мы открываемся» деп пост выложили, и ачылып атпайбы, понимаете? Это безобразие, это биякта преступление болуп атат против столько людей. Это 350 эмес, тут больше, 600, 700, наверное, все есть. Сиз азыр айтып калдыңыз өзүңүз, санэпидемстанция, алар силерге келдиби? Санэпидстанция келген жок, себеби больницада жатканда они анализы санэпидстанцияга жиберди, и они пищевое отравление деп диагноз, заключение беришти тиги больницага. Отравление деп жазып. Алар звонить этти, эки жолу звонить этишти, наверное, как бы информацию проверяли просто. Түнү менен рвота открывается, ясно же, что это от суши болуп атпайбы, там же рыба. А лабораториянын жыйынтыгы эмнеден деп чыгарып берди? Кишечная, остро гастроинфекционный кишечный бирдеме деп жазып беришти. Я же не понимаю, но это отравление. Вот өзүлөрү таппай жатат, кто поставщик. Это о чем говорит? Это говорит, что они несертифицированную продукцию берут. Потому что если жакшы продукция, жакшы фирмадан алса, аякта эту рыбу проверяют, наверное, туурабы? Не допустят там разморозка, перезаморозка, не допустят. Өзүнүн технолог болуш керек, который эту продукцию проверяет перед тем, как ее пускать в производство деген, туурабы? Анан все там некоторые пишут: «Ой, это же дело случая». Это не дело случая. Здесь нельзя такое допускать. Когда массовое отравление болуп атканда, это не дело случая. Куда смотрят чиновники, куда смотрят вообще службы все? Это вообще безобразие. Так могут и дальше людей травить. Отравленияны туура түшүнбөйт көбү. Отравление эмне, бул эмнелер болуп кетиши мүмкүн деген. Биз жанагы өлүп калайын дегенибизде отравление болдум окшойт дейт да биздикилерчи. Ага чейинки ал кандай кыйнайт адамды? Мына. Анын реакциясы кандай? Сиз аны көзүңүз менен көрдүңүз да, туурабы? Конечно, балдарым ыйлап, ичтери ооруп, кусуп. Реактивное изменение печени, пиелоэктазия почек дейт, көрдүңөрбү? На почки влияет это все, отравление, последствия бар да. Это же не просто. Мына, вот заключение врачей. Ну хорошо, вот вылечились, все, кудайга шүгүр, это чыгып кеттик. Отравление болду дегенде эле, эми легкий отравление пищевой болгондо, эми ладно, мы многие же андай болот да, промоют желудок, бир таблетка ичип аягып кетет. Но когда острый отравление и обезвоживание организма, балдар 7 күн иче албай, суу иче албай, баш көтөрө албай, тура албай калганда, уже, конечно, биякта шок болдук, паника болдук. Биякта бир бала эмес, үч бала болуп атат несовершеннолетний, и анын мамасы еще беременная, ага да переживать эттик. Деги эмеде, Инстаграмда жүрөт го, тоже одна роженица ушундай ребенка потеряла, тоже отравление болуптур, несвоевременные роды болуптур из за отравления. Мына ошол күнү, я не знаю, жазылып жүрөт го Инстаграмда, бир медик жазып. Сиз менен, сиз өзүңүз лично байланышып көрдүңүз э Империя Пицца менен? Биз биринчи эле күнү чалдык. Чалганда служба, у них службасы бар да жанагы, «Хорошо, приняли ваше заявление устное, с вами свяжутся», — деди. Анан жок, анан эртеси күнү кайта звонить этсек, бири бирине перекидывать этип, наверное, управляющий или старший менеджерине чыксак, «Все, ладно, эже, мы с вами свяжемся», — деп койду, и все. Анан ошол күнү попали в реанимацияга, жатып чыктык да. Судорогасы башталды, титиреп, судорога болгондо реанимацию перевели ребенка. Биякта за жизнь детей мы боролись. Тут закон не работает. Я не знаю, в другой стране да, в другой стране, вот даже Россияда бир эки киши отравление болсо, сразу этот кафени жабат, и минимум пока разбирательство бүтпөгөнчө они не откроются. Мына Швейцариядан подружкам жазып атат, двое или трое человек в кафе отравились, она там работает, 2 ай иштебептир, пока следствие идет, пока. А у нас на третий день открываются. Нет, чтобы извиниться перед всем народом, пост выложить да, «Извините» деп, они наоборот: «Мы с радостью открылись». Ар бир адамдын колунда бар эмес да, ар бир адам колунда жогу бар, ар кандай шартта жашаган адам бар. Кээ бир адамдарга караганда, сиз 11 000 төлөдүм деп атасызбы? Ооба. Тилекке каршы, биздин Кыргызстанда көпчүлүк чоң акчага иштебейт. Бизде көбү мигрант. Ошого байланыштуу семьяда резко 11 000 деп, медициналык жардам келип туруп 11 000 десе, төлөп бере турган шарты жок. Ал шарт баардыгында жок да. Общепиттерде биринчиден тазалык болуш керек, антисанитария болбош керек, продукциясы надлежащим образом эме хранение болуш керек, анан тазалык болуш керек. В первую очередь баары тазалыктан болот. А биз көрүп атабыз го, мына силердин передачада эле канча антисанитария. Бир болбосо, бир болот да обязательно. Бул Империя Пиццадагы эле кээ бирөөлөр айтат: «У них все красиво, чисто». А тиякта иштегендер, работниктер жазып атат мага Инстаграмга: «Я там работал, там у них очень ненадлежащим образом эта рыба хранится», — дейт. Мына жазып атышат работниктер, мурдагы иштеп кеткендер. Тем более сейчас, перед выборами, чиновниктер как допустили, чтобы открылось это заведение? Мен ошого эч мындай ответ таба албай жатам да. Азыр следствие кетип атат да э? Эми следствие болуп атат деп, ооба, заявление жазгандан кийин следствие болот да. Эми мен бара элекмин, больницадан эми чыгып атабыз. Адвокат өзү решать этет да. Эми мен балдарым менен карап чыга албайм да азыр. Ошо юридический адвокат нанимать эттик. Азыр баары молчат. Мен эле Инстаграмга жазып, блэклистке, тияка бияка эме, борьбу затеяла, войну затеяла дегендей. А кээ бирлер айтат: «Ой, вы материально эме». Мага материально дагы эле кереги жок, честно говоря чы. Канча лекарство кетти, канча акча. Мага могу канча адам пострадали, ушулардын эмне болот ушулар менен? Аларды мына биз жумушубуз токтоп калды, балдар мына окуусунан калып атат, биз канча жумуштан калып атабыз. Элдер точно так мага окшоп жумушунан калып атат. Моральный ущерб биякта болуп атат. Еще унчукпаш керек, айтыш керек, элдер билиш керек, виновный наказан болуш керек да. Любой цивилизованный государстводо виновник болуш керек да, а биякта виноват эч ким жок. 30 000 штраф, а почти 500 адам пострадали. 30 000 штраф предприятияга — это смешно. «А че нам 30 000 заплатить?» — дешет да, туурабы? 3 күндөн кийин ачылып аткандан кийин, значит, у них все хорошо там, понимаете? Все хорошо, значит, службалар тоже иштебей жатат. Аны эмне үчүн вот это допускают? Это биздин государственный органдар допустили. Куда смотрят жанагы эле депутаттар, чиновниктер? Каяка карап атышат, билбейм. В тот день, вот бир жактан окудум, 900 порций продано дейт. Именно ошол күнү отравление болгон, 900 порций, оказывается, таратыптыр. Значит, 900 порций суши адам, ошолор баары отравление болду да. Бир штука жеп отравление болуп аткандан кийин каяка кетти алар? Анан ошону карап, 3 күндөн кийин булар ачылып атат, «Рады приветствовать новым гостям» деп. Анан обидно болобу? Албетте. Хотя бы извинения кылышпайбы булар народу, через свой Инстаграм извинения кылып. А кээ бирлер жазат: «Что им ваше извинение даст?» Да просто моральная мындай бир поддержка болбойбу? Слова сочувствия деген болуш керек да, черствый болбой, слова сочувствия, поддержка болуш керек да. Спокойно, с радостью работают да дальше.